Достор, кандайсыздар? Мен дагы бир сайтка кирип жатам. Бул сайтта азыр VIP 0дө турабыз. Бул жака VIP алына элек. Мынакей, VIP 1ди алыш үчүн 9 доллар салыш керек экен. VIP албай туруп 0,30 центтен иштесек болот экен. Азыр бул жерди басып, анан ушул жерден адрес алып, 9 доллар которуп алабыз. Достор, биз азыр акчаны салып алдык. Мынакей, биз үчүн VIP 1 ачылды. Азыр VIP 1дин заданиясын аткарабыз. 1 доллардан төлөп берет экен бир заданияга. Үч задание VIP 1дики, үч задание VIP 0дүкүн аткарабыз. Эки, үч. Бул VIP 0дүн заданиялары 10 центтен төлөп берет экен. Эки, үч. Биздин азыр балансыбызда 3 доллар 30 цент бар. Негизи 9 доллар салып, 30 центтен, 9 доллар салып, 3 доллар иштесек болот экен. Акча салбай 30 центтен да иштесек болот экен. Азыр withdrawду басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Минимальный акча чыгаруу 3 доллардан өйдө экен. Мына, достор, биз Bybit биржасынан адресин алып келип коюп алдык. Бул жерге 3 доллар 30 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык. Эми confirmду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтери боюнча тааныштырып турайын. VIP 0 тарифинде акча салбай туруп 30 центтен иштесеңиздер болот экен. 3 доллар болгондо чыгарууга аракет кылып көрүңүздөр. Андан кийинки тариф 9 долларлык экен, күнүнө 3 доллардан иштейт экенбиз. Биз ушул тарифти сатып алдык, азыр акчасын чыгарууга койдук. Андан кийинки тариф 29 доллар экен, күнүнө 11 доллар 10 центтен иштесек болот экен. VIP 3 тарифи 89 доллар экен, күнүнө 39 доллардан иштесек болот. Ал эми VIP 4 тарифи 199 доллар экен, күнүнө 96 доллардан иштесек болот. VIP 5 тарифи 499 экен, күнүнө 258 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот, VIP 9га чейин бар. Биз ушунун ичинен 9 долларлык тарифти сатып алып, 3 доллар иштеп чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 16дан 27 мүнөт өткөндө 3 доллар 30 цент чыгарууга койгон. Достор, 3 доллар 30 цент чыгарууга койгонбуз. Биздин балансыбызга 2,97 түштү 2024-жылы 04-ай 25-и 16дан 27 мүнөт өткөндө. Биз тиги жактан да 16дан 27 өткөндө чыгарганбыз, бул жака дагы 16дан 27 өткөндө түштү. Эмне үчүн 297 түштү? Себеби комиссия бар экен, комиссия алат экен. Мына, ушул сайттан чыгарганыбыз түштү, достор. Анан, достор, кошумча иштейм десеңиздер, ушул жерди басып, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар. Мынакей, ушул жерди басып, бул жерден ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат экен. Биринчи линиядан 9, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Анан, достор, кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланыссаңыздар болот. А бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Акча салбай дагы VIP 0 тарифинде 30 центтен иштесеңиздер болот. Эгерде акча салып иштейм десеңиздер, мен өзүм VIP 1 тарифин сатып алдым, 9 доллар салып, 3 доллар иштеп чыгарууга койдум. Акча автоматически 27 өткөндө чыгаргам, 16дан 27 мүнөт өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен. Бирок өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтер аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Канча иштери жөнүндө эч ким билбейт, ошондуктан гарантия жок. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.